Садыр Нургожоевич, Камчыбек Ташиевич, эки баламдан ажырап, кан кусуп отурам, айланайын. Сенден сураныч: балдарым кой кайтарганда кетип эле дайынсыз жоголуп атат. Тоодон, таштан көрүп эле, суудан аттын иши чыгып калганынан, аты өлүп чыгып калганынан эле, суудан карап эле элдер, суу аябай коопсуз болуп атат. Элдин күчү, анан техника аябай абдан керек болуп атат. Айланайындар, жардам берип коюңуздар менин балдарыма. Ошо сүйөгүн тапканга жок дегенде жардам берип койгула. Жергиликтүү элдер, милиция органынын кишилери, баарлары эле иштеп жүрүшөт, бирок эч инструменттери жок, буттарында ботос, эчтекелери жок эле, коопсуздукту сактабай иштеп атышат. Ушу бизге ушу балдарымды тапканга дрон, жанагы суунун ичине тартылган камера бар дейт, трос дейт, ушундай коопсуздукту сактай турган көп инструменттер болот экен. Ошого жардам берип коюңуздарды суранат элем. Айланайындар, жардам берип койгула. Ушу силер эл башчысыңар, элдин атасысыңар. Айланайындар, көзүңөрдү салып койгула. Мен энеси болом, балам кеткен боюнча келбей, көрбөй атабыз.